Урматтуу достор, бүгүн Чаламандын чак түшүндө 11-класс таластык карындашыбыздан айрылып калдык. Себеп дегенде, ал Талас областынын Кара Буура районунун Жаңы Жер айылынын 11-класс окуучу кызын 11-класс бала мынтык менен барып атып кеткен, тактап айтканда, башка аткан. Кыз жигит болуп алуу сунушун таштаган, отказ кылганда атып кеткен. Бул маалыматты ошо жанында күбө катары жанындагы бала айтып берген. Бирок ошо атып кеткен бала азыркы учурга чейин кичинекей айылдан табылбай жатыптыр. Бул деген шалакылык. Айзаданын өлүмү, Бурлайдын өлүмүнөн кийин бул сабак болуш керек, тез аранын ичинде табыш керек. Мага информация берген эже дагы эч жерге жетпей жатат үнүбүз деп айтып атат. Мага информация берген эже: «Мен айтканымды айтпагыла, мени дагы мазакташат», — деп атат. Ошол себептен жергиликтүү милиция кызматкерлеринен маалымат алып, ГКНБ, МВД өкүлдөрү, президенттин аппараты өкүлдөрүнөн, сиздерден суранам, ушуну тез арада табыңыздар. 11-класс бала ушул нерсени кылып атат, табышыбыз керек. 11-классты 11-класс атып кетип атат.